Алдыбызда мынакей 31 август кош бизде чоң бир дата майрамы күтүп турат. Биринчиси бул эгемендүүлүктүн 33 жылы. Экинчиси болсо Кыргыз автономиялуу облусу болуп түптөлгөнүнө 100 жыл болуп жатат. Мусулманчылыкта негизинен эки чоң майрам бар. Бири Ороза айт майрамы болсо, экинчиси Курбан айт майрамы бар. Ал эми 31 августтагы мына ушул кош майрамыбыздын буга кандай тиешеси бар десе, бир туугандар былтыркы чубак устазыбыздын мечитинде адал арам маселесинде кеңири токтолуп өткөндөй, адам баласы бул дүйнөгө жаратылуусундагы максат Алла Тааланы таанып, жалгыз деп билип, ага татыктуу ибадат кылуу. Бирок ошол ибадаттын өтөөсүнөн чыгуу үчүн адам баласынын карыны ток, кийими бүтүн болуш керек. Үстүндө баш калкалап турган, жок дегенде ижарага болсо дагы турак жайы болуш керек. Ал нерсесиз ибадатты өтө кыйын. Ошондой эле динибиздеги негизги майрам болгон Ороза айт менен Курбан айтты майрамдоо үчүн жалпы эле мусулманчылык динди даңазалап, жайылтып, ал диндин өтөөсүнөн чыгып, Кудай Тааланын ыраазычылыгына жетип, пайгамбарыбыз Мухаммед Мустафа саллаллаху алейхи ва салламдын сыймыктанган татыктуу үммөтү болуу үчүн биздин башыбызда калдайган калың мамлекетибиз болуш керек. Эгерде ушул бизди күйүп, бизди сүйөп, жөлөк таяк болуп турган мамлекетибиз болбосо, адам баласы кордуктун астында диний жөрөлгөлөрүнө, диний ибадаттарын өтөө бул жерде турсун, өзүнүн башын корголой турган жер таппастан өтө бир кыйын кезеңдерге дуушар болуп калат. Аны биз чет өлдө окуган адам катары канча деген туугандарыбыздын башынан өткөн коогалаңдуу дүрбөлөң жүрөктүн мындай бир үшүн алган оор бир кырдаалдарды кезеңдерди кечирип жатканын азыркы күнгө чейин күбө болобуз. А бирок биздин башыбызда бейиштин тилкеминдей болгон Кыргызстан мамлекетибиз турган себептен. Кыргыз мамлекетинде буга чейинки азыркы дагы биздин ажобуз мусулманчылык исламга болуп көрбөгөндөй жардам берип келет. Мына ушул мен дайыма сабактарда баса белгилейм, бул эч кимге жагынуу эмес, бул акыйкат сөз. Акыйкат сөз учурунда айтылмаса, эң биринчи жараткандын астында дагы, анан жаамы журт, жумурай журттун астында дагы жооп берүү бар. Балким кээ бир толук 100% мусулманбыз деп жарыялаган мусулман өлкөлөрүндөгү диний эркиндик биздин мамлекеттегидей кеңири каралып берген эмес. Аллага шүгүр, мынакей мен Кудай Тааладан үмүт кылып да суранам, буга чейин дагы сабактарымда айтып өткөнмүн, тынчтык маселеси каралса, тынчтык маселесине көңүл бурсак, жапа тырмак жардам берсек, ар кандай экстремизм, ар кандай терроризмге кетпестен өзүбүздүн ханафи мазхаб ахлы сунна вал жамаа акыйдасында болсок, бизде Орто Азияда дагы аянтта намаз окуу маселеси буюрса, Кудайдан үмүт кылып суранабыз, кайтып келет деп ушундай бир дин жаатында мүмкүнчүлүк берип аткан мына ушул башыбызда эгемендүү мамлекетибиз болгон үчүн биз мусулман катары, андан кийин кыргыз жараны катары ар бирибиз сыймыктанышыбыз керек. Мамлекетибиз дайыма өркүндөп өссүн. Мамлекетибиз ыймандын көлөкөсүндө туура маданият менен илим билимге ыктап, жаман нерседен алыстап, алдыга өнүгүүгө бет алып, дагы көптөгөн ийгиликтерге жетели. Бул эгемендүүлүктүн кадырына мамлекетке күйгөн, аны чындап сүйгөн адамдар гана түп тамырына, кадырына жете алат. Тээ азыр бир аз артка кайталы, Манас атабыздын ордуна кайтып үйрүлүп бара турган болсок, кулаалы таптап куш кылган, курама топтоп журт кылган, мынакей мектептен баштап Манас атабыздын 7 осуяты айтылып келсе, андан бери келип туруп, тээ тиги кыргыз мамлекетинин түптөлүшүнө, чыңалышына, мамлекет болуп түптөлүп уланып келүүсүнө эбегейсиз ушундай бир жардамын берип келген Жусуп Абдрахманов атабыз андан бери келгенде, Хусейн Карасаев атабыз, мынакей эмне деген дөөшө мыкты, Исхак Разаков атабыз дагы аты аталбаган мыкты эл үчүн туруп берген, өзүнүн жаш курагына карабастан өмүрүн мамлекеттин ушундай бир өнүгүүсү үчүн, эгемендүүлүк сакталуусу үчүн, эгемендүүлүктүн ичинде мен жогоруда баса белгилеген динибиздин суюлба, ыймандын таза сакталышы үчүн, ынсаптын, илим билимдин тамыры тегиз жайылуу үчүн өздөрүнүн өмүрүн ушундай канжыгага байлап туруп, ушундай кылычка кезеп туруп, кыйынчылык кезеңдерде туруп берген биздин аталарыбыз эч качан унутта дагы, өңүттө дагы калтырбашыбыз керек болот. Андан бери келип туруп, кечеги жакында өткөн залкар аалымыбыз, чубак устазыбызды эскербесек дагы болбойт. Мына ушундай залкар биздин аалымдарыбыз, залкар инсандарыбыз мамлекетибизди сүйүүгө, мамлекетибизге күйүп, чыныгы жаран болуп, ошол ар бир аймакта ынтымакты, ырашкерликти сактап, элдин мүдөөсүн актап,
туңгуюкка кептелбестен, таза абийир менен, ыйман менен, ынсап менен өмүр сүрүүнү үйрөтүп, мына ушул тарыхта орду алтын тамгалары менен жазыла турган издерди ушундай басып кеткен биздин сыймактана турган ата-бабаларыбыз, акыркылар ушул чубак устаздарыбыз менен бардыгыбыз сыймактанабыз. Аллах таалам бардык ошол мекен үчүн, дин үчүн, эл үчүн кайтыш болгон инсандарыбыздын жаткан жерин жайылуу, ийманын саламат кылып, кыяматта баарыбызга бешин төрүнөн орун берилсин. Алдыдагы келаткан нерсени, эгемендүүлүктү, динибизди өтөөгө, ушул мамлекетибиз сакталып, жакшы жагынан таанылууга бардыгыбыз мына ушул өңүттө колдойбуз. Аллах таалам бардыгыбызга эки дүйнөнүн жакшылыгын, берекесин берген болсун.